Баардыгы кадияни болуп кетти. Иса пайгамбар өлгөн, палан түкүн, Кудай англисче сүйлөйт, Англия ушундай, Индияга барыш керек, палан түкүн дегендер өздөрү айтып атат. Бир десең, а Чубак Хажы ушундай ушундай деди дейт. Өздөрү ому билбейт. Ошол бекинген, жашырынган адамдан угуп алып туруп, ахмади болуп кетишти, кадияни. Дүйнөдөгү сөз этибарга өткөн алымдардын баардыгы олорду капыр дейт. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах Таалага мактоолор айтып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар айтып, андан кийин өчүп калган светти жандырып берген электриктерге ыраазылыгыбызды айтып, бүгүнкү сөзүбүздү баштайбыз. Анткени пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: кимде ким адамдарга, адамдардын кылган жакшылыгына шүгүр айтып, ыраазылык билдире албаса, анда бул адам Кудайга дагы шүгүр айта албайт дейт. Ошон үчүн биринчи ошол адамдардын кылган жакшылыгына шүгүр айтып, адамдардын кылган эмгек мээнетин билгенди үйрөнсө, Кудай Таалам анын баардыгына жеткирет деген маселе. Урматтуу бир туугандар, биздин бүгүнкү сөзүбүз тозок жөнүндө болмокчу. Тозокко барганда кимдер барат, кандай барат деген маселе. Анткени дайыма бейишти айта берип, бейишти айта берип, ошол барбай тургандар деле бейишке, өзүн бейишке бара тургандай сезип алып, кеңиричилик болуп кетип, анан көп нерсе туура эмес жака кетип калгандан, бүгүн ошол тозок туурасында айтып берели деп атабыз. Тозок боюнча кандай хадистерди карап көрө турган болсок, бейиштин көпчүлүгүндө аялдар болот экен. Бизде маалымат бар, тозоктун көпчүлүгү аялдар болот деген. Бирок бейиштин көпчүлүгү аялдар болот экен. Ошол эле учурда башка бир хадистерде тозоктун дагы көпчүлүгү аялдар болот экен. Эмнеге мындай? Аллах субханаху ва таала бул дүйнөдө адамды жаратат эркек, аял кылып. Экөөнүн көпчүлүк жери окшош, аз эле айырмасы болот. Айырмачылыгына жараша буларга жүктөлгөн кээ бир милдеттерде айырмачылык болот, бирок негизги маселелер эмне окшош. Экөөнө тең беш маал парз, экөөнө тең арак ичкен арам, экөөнө тең зына кылган арам, жалган сүйлөгөн арам, экөө тең ажылыкка барат, экөө тең бай болсо закатын берет деген маани. Аллах субханаху ва таала момундарга дагы, момун аялдарга дагы бейишке барууга мүмкүнчүлүк берип, аларга сүйүнчүлөгөн. Бирок маселе: бейиште адамдар көп болобу, аз болобу, кимиси көп, эркекпи, аялбы же тозоктобу десе, биринчи хадис бар. Бул күндөрдүн бир күнүндө Азирети Абу Хурайра, пайгамбарыбыз сахабасы, сахабалар менен отуруп, музакара кылып, билген илимдерин бири бирине айтып, маселе айтышып аткан учурда Азирет Абу Бакыр айтты: «Авалам якул Абул Касими саллаллаху алейхи вассалам: инна аввала зумратин тадхулул джанната аля суратил камари лейлатал бадри, والتي تليها على أضواء كوكب دري في السماء، لكل امرئ منهم زوجتان اثنتان يرى مخ سوقهما من وراء اللحم وما في الجنة أعزب». Имам Муслим риваят кылган сахих хадисте пайгамбар айтат: Абул Касим пайгамбарыбыз айткан эмеспи, деди Азирети Абу Бакыр, бейишке кирген адам, эң биринчи кирген жамаат кандай болуп кирет десе, бул 15 күндүк, 15 түндүк толгон айдай болуп жаркыраган нур менен кирет деди. Андан кийинкиси асмандагы эң бир жарык жылдыз кандай жаркырап турса, ошондой болуп кирет деди. Бейишке кирген адамдын жанында экиден жакшы хурул эйн, жок дегенде сулуу аял болот деди. Булардын сөөгүнүн ичиндеги чучугу этинин сыртынан көрүнүп турат деди. Эми көрүнгөндө айнектей болуп деген эмес, бул деген сөз ошол адамдын, аялдын сулуулугунан кабар берип атат дейт. Ошол аялдардын өздөрү, ошол дүйнөдөгү аялдардын өздөрү. Бейиште бойдок деген сөз болбойт деди. Бейиште бардыгы жубайы менен болот деп айтты. Анан мына ушунду карап көрө турган болсок деген сөз, бир эркек кирсе, жанында эки аял кошулуп кирип аткан болсо, анда бейиште эркектерден аялдар көп деген маани келип чыгат дейт. Демек, бейиштерде ошол бир аялдарга бере турган жакшылык хурул эйиндерге бериле турган жакшылыктан жакшыраак жакшылык берилет дейт. Адамдар, эркектер бейишке кирсе, аларга хурул эйин, хур кыздар берилер экен. Бул аялдарга хур эркектер болобу, жокпу дейт экен десе, жок, аялдарга ошол хур кыздарга кожойке болуп, ошолордун ханышасы, султаншасы болуп, ошолорго башчылык кылат дейт. Демек, ошол аял затына берилген жакшынакай ошол ар бир эркек экиден аял менен кошулуп бейишке кирет деди дегенде эле, башка бир хадис бар. Ал хадисти Бухари, Муслим риваят кылат: «Я ма'шара ниса, тасаддакна, фа инни раайтукунна аксара ахлин нар». О аялдар, о аялдар, силер садаканы көбүрөөк бергиле, анткени мен тозоктогулардын көбүнүн аялдар экенин көрдүм, садаканы көбүрөөк бергиле деп айткан хадис бар дейт. Элибизде, журтубузда деги эле мусулман жамаатында аялдар тозокко көп түшөт. Анткени Пайгамбарыбыз алейхисалам ошол: «Эй, аялдар жамааты, тозоктун көбү силерсиңер, садакаңарды көбүрөөк бергиле», — деп айткан хадис бар деп Бухари, Муслим хадисин келтиребиз. Эмне болду эми? Ал хадис аялдар бейиште көп десе, бул хадис тозокто аялдар көп десе, анда ушул хадистерди кантип түшүнөбүз дейт. Мухаккик, мудаккик аалымдар айтат: Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан кыяматтын белгилеринин бири базар көбөйөт деген, кыяматтын белгилеринин бири кыянатчылык көбөйөт деген, кыяматтын белгилеринин бири сойкучулук, зынакорлук, кадимкидей адамдар чакырып, биякта зынакорлук бар деп чакырат деген. Анан кыяматтын белгилеринин бири эркектерден аялдар көп болот деген. Ушунчалык деңгээлде 50 аялга бир эркек башчы болуп калат деген. Азыркы учурда бир эркек апасын карайт, карындашын карайт, эжесин карайт, а бирок кыямат болгондо аялдар өтө көбөйүп, эркектер азайгандан 50 аялга бир эркек карай турган болуп, ошолордун тамак ашын, кийим кечегин карай турган болуп жүктөлүп калар экен. Бирөөнү чакырып берейинби? Бирөө машинесин деп экен, 15-10 деген. 15-10 деген машинени алып коюш керекпи? Ооба, алып коюш керек. 15-10 деген машинени алып койсоңуздар, Ауди машинени кичине бизге мешать этип атыптыр экен. 15-10 деген Ауди, мына кетти, кабар жетти, иншалла. Демек, кыямат жакындаган сайын ошондой болот экен. Азыр ааламдын бардыгында ошондой, ал эми кээ бир өлкөлөрдө ошол нерсе 10го жетип калды. Мисалы үчүн, ажыга барганда ажыгелер отурат. Индонезиядан келген ажыларды көрсөңөр, 50 аял, 60 аял, бир эркек кошулуп жүргөн болот. Алар ушундай. Түркиядан баргандар, Кыргызстандан баргандар, бизден кыргыздын ажыга барганда эркектерибиз бир 55-60 болот, аялдар 40%, 45% болот бизден. Кыргызстандын өзүндө аялдар бир аз көбүрөөк бизде. А бирок Малайзиядан ажыга барганда карап отурсаң, бир кора аялды бир эркек жетелеп жүргөн болот. Эжеси, тайэжеси, тайэжесинин кызы, дагы бир неке куда, ушунтип отуруп көбөйүп кетишет баардыгы. Демек, кыяматтын астында аялдар эркектерден көп болот экен дагы, эгерде эркектердин жарымы тозокко бара турган болсо, аялдардын дагы тең жарымы тозокко бара турган болсо, тозоктогу аялдардын саны эркектерден көп болуп калар экен. Эгерде эркектердин жарымы бейишке бара турган болсо, аялдардын тең жарымы бейишке бара турган болсо, бейишке баргандардан дагы аялдардын саны эркектерден көбүрөөк болуп калар экен. Мына ушул маселе, мына ошону, урматтуу бир туугандар, чечилип кетер экен. Бул эркектердин аз төрөлүүсүнөн эмес. Адатта башында эркек аял тең эле төрөлөт экен. Анан эркектер бошураак болуп, анан өлүп калат экен. Анан барып мушташып кетет экен. Мына көк жаңаттар мушташасыңар го силер дагы, балдарыңар бириңерди бириңер мушташып отуруп, ошентип өлүп калат экен. Армияга барып өлүп калып, ал эмес, депутат болуп атып деле өлүп калып, ушинтип өлөт экен. Ошол кыясында бүт эркектер өлүп калды, катындар баары калып кетти. Мисалы үчүн, эмне болот эми? Мына ошентип. А бирок кыямат жакындаганда төрөлгөндө дагы эркектер аз төрөлүп, аялдар көп төрөлүп баштап, ошентип ошол бир эркекке өзүнүн карай турган 50 аял туш келгенге чейин ушундай болуп кете берер экен. Ошондо, урматтуу бир тууганым, мына ушундай абал келип калат экен. Айта турган маселе, хадистерге, шарият тексттерге кулак салганда, аалымдар кантип айткан дегенди угуш керек. Бир хадисти таап алып, ошол хадисти айтып, ушундай экен, болду, силердин тозокто көпсүңөр, силер тозокко түшөсүңөр деп эле катындардын баарын тозокко түшүрүп коюп, аялдардын баарын кыйкырып аткан молдокелерибиз толтура, море море. Айтыш керек: «Эй, таксырым, сүйлөгөндөн мурда кичине китеп караш керек, кичине илим алып алыш керек, маселени жакшыраак айтыш керек». Анткени мага көп эже карындаштар кайрылат: «Ушундай хадис бар, ушул хадисти айтып берип койсоңуз бизге, ушинтип эле тозокко түшөсүңөр деп эле биз ушинтип күйгүздү, бул кандай?» деп, ушинтип мага арызданып келгенден айтып коеюн дедим. Анан калганын интернеттен көрүп, анан бир туугандар дагы көрүп алар экен. Экинчи бир маселе: тахасуму ахлин нар. Тозокко түшкөндөр бири менен бири урушаар экен, жаңжалдашып, эки бет болуп, бирин бири сөгүп, бири бирине өч алганга аракет кылат экен. Мына ушул дүнүйөдө кудайдан жөө качкандар, күнөөкөр болгондор дүнүйө үчүн бири менен бири дос болуп, дүнүйө үчүн ынтымак болуп, дүнүйө менен чогуу жүргөндөр арам ишке, күнөө ишке, душманчылык ишке бири бирине жардам бергендер кыяматта бири бирине аладдий душман болот экен. Караш керек: азыр адамдар менен доссуң, жума сайын аш жейсиң, саунага чогуу түшөсүң, аяка чогуу барасың, бияка чогуу барасың, айтор чогулуп жүрүп үлпатчылык кылып атасың. Ошол үлпатчылыктардын максаты эмне? Аллахтын ыраазылыгы үчүнбү же Аллахтан башканын ыраазылыгы үчүнбү? Эгерде ошол үлпатчылыктын баардыгы Аллахтын ыраазылыгы үчүн боло турган болсо, мейли соода кылсаң, мейли жумуш кылсаң, бирок Аллахтын ыраазы боло турган болсо, анда дүнүйө акыретте ынтымак болор экен. А бирок андай болбосо, кылган ишиң дүнүйө үчүн боло турган болсо, анда кыяматта бири бирине душман болуп кетер экен. Көп адамдар кылган иштери бирдей күнөө: экөө тең процент жейт, экөө тең кыздарга, келиндерге, бойдокторго чогуу барат, экөө тең ондой кылат, экөө тең мындай кылат, экөө тең чогулуп элдерди бузуп, душман кылып, бирин бирин өлтүрткөнгө апарат, айтор ушуга окшогон иштерди кылат. Аллах субханаху ва таала Курани Каримде Ал Анкабут сүрөсүнүн 25-аятында мындай дейт: «Сумма яумал киямати якфуру ба'дукум би ба'дин ва ял'ану ба'дукум ба'да ва ма'вакумун нару ва ма лакум мин насирин». Андан кийин кыямат күнү душмандыкта, жамандыкта, алдамчылыкта, арам иште бири бирине шерик болуп, бири бирине дос болуп, бири бири менен катташып жүргөндөр бири бирин күфүргө чыгарат. Күфүр деген мен сени тааныбайм деген сөз. Эмнеге капырды капыр дейбиз? Анткени ар бир адамдын мойнундагы важып Аллах тааныш болсо, ошол важыпты жок, мен Аллах тааныбайм деп, неаматты, акыйкатты жапкан. Жанагы дыйканчылык кетмен дейбиз го, китман, ошол жаап коюу деген сөз. Күфүр деген китман, экөө бир мааниде, акыйкатты жаап коюу деген сөз болот. Кетмен чапканда кетмендин ар жагы сага жабылып калат чапканда. Ошол сыяктуу китман дегендей, мына ошол күфүр деген сөз акыйкатты жаап коюу деген сөз болот. Аяка барганда «Эмнеге сага мен дос болдум экен, сен менен бекер жүргөн экен» деп, ошол достукту жокко чыгарып, бири бирине душман болуп, алар бири бирине каргыш айтышат: «Эмнеге сени ээрчидим, эмнеге сен менен дос болуп бирге аш жеп жүрдүм, эмнеге сени ээрчип жүрдүм экен?» деп айтышат дейт. Силердин бара турган жериңер тозок. Силерге жардам берүүчүлөр дагы жок дейт. Демек, адамдар, урматтуу бир тууганым, ушул жерде жамаатташ болуп, иштешип, дос болуп, ушинтип чогуу жүргөндөр бар, гап жеп жүргөн, аш жеп жүргөндөр бар. Мамилени бир чере карап алыш керек, мамилени бир чере карап алыш керек. Ким менен дос болуп атасың? Эртең кыяматта достугуң калабы, жокпу? Кыяматтык достук дегени ошол акырет күнгө барганда бири менен бири урушпай турган, бири бирине каргыш айтпай турган достук, мына ошол кыяматтык дос болот. Адамдардын баардыгы бирдей эмес. Кээ бир адамдар лидер, адамдар жетелеп алат, төртөөнүн башын бириктирип баштап алат. А башка бирөөлөр, булар ээрчигенди билет, булар ээрчип алат. Айтор биздин аалам ушундай: ээрчиткендер ээрчигендерден түзүлөт, ар ким өз бетинче кетип калбайт. Илимде деле ошондой: имамдарыбыз бар, мазхаб башчылары, ээрчип кете беребиз аркасынан. Айтор ээрчип кетип атканда кимди ээрчип атам дегенди билиш керек. Абу Ханифаны ээрчип атасыңбы же Багдатка уктап калган Эшматты ээрчип атасыңбы? Имам Шафиди ээрчип атасыңбы же төрт хадис билсе, маселе айтсаң, имам болгон интернеттеги шейх, интернет, фейсбук, интернет, фейсбук шейх дегенди ээрчип атасыңбы же бир газет окуп атасыңбы өзүң билбеген бирөөнүкүн деген суроо келет. Кимди ээрчип кетип атасың? Алла Пугачеваны, Майкл Джекстиби же болбосо дагы кимди ээрчип атасың? Өзүңө кимди үлгү кылып алдың деген суроо сөзсүз түрдө коюлат экен. Аллах субханаху ва таала Ибрахим сүрөсүнүн 21-аятында айтат: «Ва лиллахи жамиан». Кыяматта ээрчигендер дагы, ээрчиткендер дагы тегиз Кудайдын астында ачыкка чыгат келет дейт. Фақала дуафау лиллазина истакбару. Ошондо ээрчип жүргөн, өзү ээрчите албастан ээрчип, бирөөнү туурап жүргөн алсыздар бой көтөрүп, кыйын болуп, аларды ээрчиткендерге айтар экен: «Фақала дуафау лиллазина истакбару инна кунна лакум табаан фахал антум мугнуна анна мин азабиллахи мин шей». Биз силерди ээрчип жүрдүк, оң жака бассаңар, оң жака бастык, сол жака бассаңар, сол жака бастык, силер эмне десеңер, ошо дедик. Эми бүгүн бизге азап түшүп калды, ушул азаптан куткарасыңарбы бизди? А кичине кичине жеңилдетип, азапты өзүңөргө аласыңарбы? Биз ушулга түшпөйт элек, силерди ээрчиген үчүн түшүп калдык. Кана, эми азаптардан алгыла дейт. قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. Эгерде Кудай Таалам ошондо эле бизге хидаят бергенде, силер деле хидаятка түшүп, бизди ээрчимек элеңер. Бирок хидаятка түшкөн эмес экенбиз. Эми баш туруп, вайдат деп кыйкырабызбы же жөн эле сабыр кылабызбы, баары бир бизге азыр качып бара турган жердин өзү жок деп, ал өзү менен өзү болуп калат дейт. Ошон үчүн сен тыңчыккан, кичине алдап, мародер болуп же башка бир неке болуп же бир паракор алып же уурдап, адамдар ыйлап атканда ошонун акчасын уурдап алып, коркутуп алып бай болсо, сен ошону акылдуу адам экен деп, ошону кылган ээрчий бересиң. Сен кантип ээрчийсиң? Кичине курсагы тогураак, көйнөгү жылтырагыраак, бети жылтыраган, бетинде май бар, үйү сеникинен бир жарым карыш бийигирээк болсо, ха, ушу жашаганды билет деп, ошону ээрчий бересиң. Пок жесе, пок жейсиң, отко барса, отко барасың. Ошентип жүрөсүз. Кыяматка барганда ал өзүнүн айласын таппай калат. Балаң ошондой болсун, атам ошондой болсун деп, ошентип үлгү кыласың. Андай туура эмес. Сен пайгамбарыбыз алейхисаламды ээрчи. Адамдар эмне кылып атат, кантип жүрүп атат, ишиң болбосун аны менен. Сага ээрчи турган жөнөткөн Аллах субханаху ва таала Курани Каримде: «Эй Мухаммад, биз сени бүтүндөй ааламдарга ырайым, мээрим кылып жөнөттүк, кудва, үлгү кылып жөнөттүк», — дейт. Демек, адамдар жашоосун таба албай калып атканда, адашып калбасын, башка бир жаман бирөөнү ээрчип албасын деп, ээрчи турган бизге пайгамбарыбыз алейхисалам берип койду. Азыр сен ээрчип аткандар же бирөө черный болуп, кыйын болуп, Москвага барып алып, ошол өзүнүн туугандарын, тааныштарын алып, ошолорду уруп, Россияга алып барып, токойго алып барып өлтүрүп, анан орусун жанагыдай милициясына сатып берип, салып берип аткандар бар. Ушул айылдыктар өздөрү кошуна айыл бирин бири ошентип, Россияда ушинтип жанагы лөлдөн баатыр чыкса, эрин чабат болуп чабып аткандар азыр бар. Ошол жерде өзүнүн кыздарын өзү зордуктап атканы бар. Сен мага тийип кеттиң, тажикке тийип кеттиң деп, тажикке тийип, ал го бир жерин берип атыптыр. Сен аны уруп деп эле уруп атпайсыңбы? Ал бир адамга авратын көрсөтүп аткан экен, сен ааламдын баарына көрсөтүп, жылаңачтап, аны шарманда кылып атпайсыңбы? Же экинчи катын кылып албасаң, же үчүнчү катын кылып албаса, же аны бакпасаң, келип атасын, акасын ур, аны уруп эмне кыласың байкушту? Европадан, Прибалтикадан машина алып келе, анын машинасын алып, көтүнө бир тээп, пулун алып аласың. Сен баатыр болуп, сен өзүң эми эле курсагың тойгонуга, жанагыдай бир үйдө 50 адам жашагандан чыгып, өзүңчө квартирага чыкканыңа 2 эле жыл болду го. Сага башка бирөө, бир каапыр, Кудайды тааныбаган кордук кылып, путун жалатканда жалап эле жүрдүң элең го. Эми өзүңдүн тууганың, улутташың, миллатташың, өзүңдүн жердешиң өзбек менен кыргыздын ошол жака барып тоноп, ошол жака барып сатып атасың. Кимди ээрчип атасың? Ошол сага кордук көрсөткөндөрдү көрүп, ошолорду ээрчип атасың. Аларды ээрчибе. Кыяматта сени ээрчигендер сенден баш тартат, алар өздөрүнүн проблемасы менен болуп калат. Аллах субханаху ва таала. Гафир сүрөсүнүн 47-48 аяттарында айтат: وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ قَالَ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُلٌّ فِيهَا إِنَّ اللَّهَ قَدْ حَكَمَ بَيْنَ الْعِبَادِ. Тозокто ээрчиткендер менен ээрчигендер айтышат дейт, жаңжалдашат. Сен ээрчиттиң, сен ээрчибегенде бияка барбайт элем десе, бул сени ким ээрчи деп айтты дейт. Айтат: мына сен ээрчи, тозокко түшүп калдым, эми эмне болот дейт. Десе айтат: сен эмес, мен дагы сен бара турган жака түшүп калдым тозокко. Кудай Таалам пенделердин ортосуна өзүнүн адилеттүүлүгүн кылып, өкүм чыгарып койду. Сен эми канчалык мага жаман айтсаң дагы, маселе чечилбейт дейт. Адамдарга таң калам, мага айтып атат го, ошентти го, мен гарантия берем деди го дейт. Бир элден бекинип алып, үйүнүн бурчунда сабак берген, өзүнчө катта аалым болуп кеткендер бар. Телевизордон чыккандардын, газетке чыккандардын баардыгын ол билбейт, бул ондой мындай деп, только өзүн мактап сабак бергендер бар. Эмне десе, мына мен айтып атам, мен айтып атам дейт. Ошондой жерге барганда мен айтып атам дегендериң эчтекеге жарабай калат. Сен бара турган тозокко мен дагы барам деп отуруп берет, тууганым. Ошон үчүн андай бекингендерден дарс алба. Ал өзүн элекке салган жери жок. Эркек болсо, бияка чыгып элекке салсын, айткан адамдар туура, ката деп тандап бере турган болсун. Бекинип алып, мен кыйынмын, просто мени чыгарбай атышат, антип атат, мынтип атат деп бекинип, анан пайпакка мас тарт, ондой кыл, мындай кыл деп сага маселе айтып берет. Ким десе, мен жооп берем дейт. Эй, онун кыяматта эмес, азыр адамдардын астынан чыгып ачык айтканда жооп бере албайт. Ол сага төртөөңө бекитип алып, сага шейх болуп, сага Абу Ханифа болуп, кыйын болуп аткан кербези. Ал кыяматта вообще сага жооп бере албайт. Ошон үчүн диниңе аманатка бекем бол. Тишиң ооруп калса, доктурга барсаң, тандап халаты тазараагын карайсың. Кычкач дат басып калгандан, кой, мунун өзү болбойт дейсиң. Кабинети түзүгүрөөк болсун, а бир доктур деген жазуусу болсун дейсиң. Аткананын жанына отуруп алып, тишиңди жулуп берем десе, кой, башымы оорутпа дейсиң сен. Ал эми дин маселесине келгенде, ким айтса болду деп аш десең болду, отуруп сага маселе айтып берип, онуку ката, мунуку ката, мына меники туура, мен жооп берем десе, бул жооп берет экен деп ишенип кете берет. Ишенбе, ал жооп берем деп айта берет. Эртең барганда өзү дагы өзүнө, сага эмес, өзүнө жооп бере албай калат. Ошон үчүн диниңе аман бол. Азирети Абдаллах ибн Мубарак Марвази айтат: ад-дину амана, дин аманат, кимден алып жатканыңарды карагыла дейт. А дары ичип алсаң, өлүп каласың, өлдүң, болду, ансыз деле өлөт болчуң баары бир. Жашоо убактылуу. А бирок ката динге түшүп алсаң, акыйдаң бузулуп калса, капыр болуп кетсең, өзүң билбей калып, түбөлүккө тозокко түшүп каласың. Мына Ошто Кара Сууда, Кашкар Кыштак деген жерде туугандардын баардыгы ахмадий болуп кетти, баардыгы кадияний болуп кетти. Иса пайгамбар өлгөн, палан түкүн, Кудай англисче сүйлөйт, Англия ушундай, Индияга барыш керек, палан түкүн дегендер өздөрү айтып атат. Бирдеке десең, а чубака ушундай ушундай деди дейт. Өздөрү ому билбейт. Ошол бекинген, жашырынген адамдан угуп олтуруп, ахмадий болуп кетишти, кадияний. Дүйнөдөгү сөз этибарга өткөн алымдардын баардыгы олорду капыр дейт, капыр. Кечээ бирөө өлдү. Каяктан башталган? Ошо Кеминден, Бишкектен, Чүйдөн Кеминдин райондук баш имам хатиби Пакистанга дааватка барам деп, аэропортко барып, анан жүр, жүр деп ээрчитип алса, ээрчип барып, кадиянилердин мадрасасына кирип кетти. 3 жыл окуп келип, кадияний болуп, азыр Кыргызстанга жайып, мына Оштун, Кашкар Кыштактын баардыгы азыр баардыгы эмес эми, көпчүлүгү кадияний болуп, анан бирөөсү тобо кылып чыкса, анан атып өлтүрүп алып, анан Чубак ажы өлтүр дегенден өлтүрдүк деп, ошентип айтып басып жүрөт. Мен айттым: о Сирияда бок барбы сага? Отур биякта, адамыңдын баары биякта капыр болуп, ошого сен даават кыл, сенин жихадың дааватта, илимде деп айтса, Чубак ажы Сирияга барып, бияка барып жихад кыл деп айтты, ошого жихад кылып, мына бизди өлтүрүп койду деп да, ошо бир ахмади капыр чыгып алып, газеттен интервью берип атат. Эми өңүн карасаң, ошо өңүнөн мен тозоккомун деген жазуусу көрүнүп турат. Кудай сактасын. Ошон үчүн кимди ээрчип атканыңарды карап билгиле. А биздин дамла чукур гапырат, биздин дамла мынака айтат, мынака айтат деп отуруп. Анан каяктагы бир апандилердин сөзүнө кирип алып туруп, кыяматка барганда сага эмес, өзүнө жооп бере албай тургандардын сөзүнө кирип кетпегениң. Илимине ишенген адам ачык чыгып кыйкырат. Оокатың адал болсо, көчөгө отуруп же, эмнеге бекинесиң? Агар кайсыл дүнүйөдө динге эң көп эркиндик берилсе, ошол бизде. Ал эмес Маккаи Мукаррамада мечитте минбарга чыккан адам сүйлөй турган сөзүн жазып келип, бир сен окутуп, кийин чыгып окуп берет. Мен 10 жыл окугам ошол жерде, Маккада. Менден көп окуган бул СНГдан на кыргыз, на өзбек, на орус жок. 10 жыл окугам Маккада. Бизде келе айтып ойлоносуң, эмнени сүйлөп атканда, бияка чыгып, оозуңа келген баарын сүйлөй бересиң. Ушул жерде бекинип айтып аткан болсоң, анда демек сенин илимиңде мандем бар. Этият болуш керек. Жашырып келген кагазын, жашырып келген нерсесин жок, ачыкка чыгып айт. Алданып калабыз. Мен жооп берем десе, ишенбе. Ушул жерге жооп бере албайт, кантип ояка жооп берет барып? Аллах субханаху ва таала Ахзаб сүрөсүнүн 66-68 аяттарында айтат: يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. Алардын башы менен тозокко түшүп, тозокту ала салдырып атканда, кандай гана башыбызга бале түштү, ошол учурда болгондо Аллах Таалага, Аллахтын элчиси Мухаммед пайгамбарга итаат кылып, ошого моюн сунуп, мусулман болгонубузда кандай болот эле? Дүнүйө деп аны ээрчидим, муну ээрчидим, намазым жок калды, башкам жок калды, бактылуулук ошондо экен дедим, бактылуулук аялдын көчүгүндө дедим, аялдарды ээрчип жүрдүм, жок, депутаттыкка кетип калдым, жок, пул экен деп Дордойго бардым. Аякта эмес экен го бактылуулук, Аллахты ээрчигенде, динде, пайгамбарды ээрчигенде экен. Мен кыргызмын деп кыргыздардын башын бөлүп, башкаларга каршы куруп, ошо кыргыздар кыйын деп ушинтип айткан экен дедим, аның дагы жардам бербей калды. Ушу Манас атабызды кудай кылсам, ошентет экенбиз дедиң элең, Манас атаң өзү сага жардам бербей калды. Ал жерде же өзбектер ушундай экен деп, ушундай кылыш керек экен дедиң элең, анын дагы пайда бербей калды. Пайда Аллах Таалага жана Мухаммед пайгамбарга, яғни динге итаат кылып, динге баш ийүүдө экен. Анда башка нерсенин баардыгы сени толук бактылуу кыла албай калат экен. Мына тозокко түшкөндө айтат ошондо, ага чейин айтпайт, айта бер: «Эй, мындай болуш керек, кыргыздардын өзүнүн дини бар, биз теңирчибиз, келгиле, келгиле», — деп тозокко түшө тургандар айтып отурат. Алар тозокко түшкөндө айтат ошондо кат экен деп. Ага чейин сени ишендире берет, ага чейин сени ишендире берет. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Алар айтат: «О Кудай Таалам, биз өзүбүздүн төрөлөрүбүздү, өзүбүздүн кыйын галстук таккан жакасын бууп тагып алып, кыйын болуп акыл үйрөтүп аткандарыбызды, өзүбүздүн катта чоңдорубузду ээрчидик, ошолор адаштырып жиберди бизди», — дейт. Телевизордон чыгып алып, аппак болсо акыл үйрөтүп аткандын үйүндө расуа. Катыны ойношу менен сүйлөп жүрүп аткан болот. Сага телевизордон акыл үйрөтүп атканда, кантип жашаш керек экенин үйрөтүп атканда, акыл айтып, парламенттен сүйлөп атканда, анын кызы ким менен эмне кылып жүргөнүн билбейсиң. Сен жеп аткан кийими, кийген кийиминин баардыгы арам, бирөөдөн пара алган, коркутуп алган, согуш болгондо өзү да жаздырып алып, кайра бербей койгон ызы чуу болгондо, ошонун баарын кийип жүрөт. Биякта үйүнө кичинекей китеп иштеп коюп, хизб иштеп коюп туруп, барып коркутуп, сенден пул алган, сага акыл үйрөтөт, сага катта болуп, чоң болуп көрүнөт. Жок, антпе, тууганым, сен адамды ээрчибе, сен Аллахты ээрчи. Аллахтын пайгамбары Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассаламды ээрчигенде, ошондо гана туура ордуна келесиң. ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. Кийин айла кетип калат. А сен ээрчидим элем, чыгар мени бейишке десең, ал өзүнүн айласын таппай калат. Эмне кылат дегенде, айла жок экен. О Кудай Таалам, эмне кылыш керек эми? Ушуларга лаанат айт, сен ушуларга азапты эки эсе кылып бер. Эгер ушул болбогондо, мен туура жолго түшөт элем, ушундан көрө эшматты дааватка чыкканда түзүк адам болот элем мен. Мен болбой рэкет болуп кеттим, черный болуп кеттим мен аферист болуп кеттим, мен касапаты, кисаур, киспирич болуп кеттим мен. Ошого буга 2 эсе азап бер деп дуба кылат экен. Демек, туугандарым, ким менен дос болуп атасың, кимди ээрчип атасың, кимдин сөзүн угуп, кимдин китебин окуп атасың, ошого бир маани берип, ошол нерсеге көз салып коюшуң сага керек болор экен.